Жүзгөн районун Караколот айылында жергичтүү коркунучу жаралган турак үйлөрдүн ээлери көчүрүлдү. Бул туурасында Супер Кежи порталына Жүзгөн районунун акиминин орун басары Алишер Бакышев билдирди. Бүгүнкү күндө Заргер айылындагы элди жайгаштыруу аракеттери көрүлүүдө. Үйсүз калгандарга жер участогун таап берип, турак жай салууга көмөктөшүүнүн үстүндө иш жүрүп жатат. Караколот айылында жергичтүү коркунучу жаралган аймактагы 6 үйдүн жашоочулары туугандарынын үйүнө убактылуу жайгаштырылган деп билдирди акимдин орун басары. Буга чейин аталган айылда жергичтүү түшүп 5 турак үйгө коркунуч жаралган. Бүгүн парламентте КСДП фракциясынын депутаты Айнур Алтыбаева, Республика Ата Журт фракциясынын депутаты Фархат Түлендебаев 3 күндүк айлык маянасын өзгөндөгү жергичтүүдөн жабыркагандарга которуу сунушун айтышты. Парламенттин төрагасы Чыныбай Турсунбеков жабыркагандарга жардам көрсөтүүгө эсеп ачылса, токтомсуз деле депутаттар акча которуп берсе болорун билдирди. Ошону менен катар эле спикер каза болгондордун жакындарына парламенттин атынан көңүл айтты. Депутаттар каза болгондорду 1 мүнөт эскеришти. Чыңгыз Айтматовдун ысмы Астананын көчөсүнө ыйгарылды. Бишкек шаардык кеңешинин басма сөз кызматы Новости КЖ-ге кабарлагандай, Казакстандын Ордо калаасынын Борбордук көчөсүнүн бири улуу жазуучунун атына өзгөртүлдү. Тиешелүү чечим Бишкек шаардык депутаттардын Астана маслихатынын өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда кабыл алынган. Билгилей кетсек, буга чейин Чыңгыз Айтматовдун ысмы Москванын эс алуу багына берилген. Казакстандын мусулмандар биримдиги уюм сакал койгондорго салык салууну сунуштады. Бул туурасында Казакстандын Нур КЗ басылмасы жазып чыккандыгын Супер КЖ порталы маалымдайт. Сунушту киргизип жаткан уюмдун жетекчиси Мурат Тилибеков Францияда, Англияда жана Орусияда бир кезде колдонулган тажрыйбаны эске алып, азыр казакстандык белгилүү экономисттер менен теологтор сакал өстүргөнгө салык салуунун жол жобосун иштеп чыгышкандыгын айтат. Казакстандын мусулмандар биримдиги уюму сунуштаган мыйзамда 12 сантиметр узундуктагы кара сакалга жылына 1530 доллар, 12 сантиметр узундуктагы сары сакалга 1214 доллар, 11 сантиметр узундуктагы боелгон сакалга 1127 доллар салык салуу сунушталат. Токтогул районунда мал кайтарып жүрүп дайынсыз жоголгон жаран изделүүдө. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Маалыматтарга караганда Кызыл Өзгөрүш айылында 1974 жылы туулган тургун Нарын дарыясынын жээгинде мал кайтарып жүрүп дайынсыз жоголгон. Туугандары өз алдынча издөө иштерин жүргүзгөн, бирок натыйжа болгон эмес. Мындан улам алар өзгөчө кырдаалдар министрлигине кайрылышкан.